Алгач эле студент болгон күндөн тартып ар тараптуу өнүгүүгө аракеттенип, ОшМУ түзүп берген эң мыкты шарттардын ортосунда аракеттенип жаттым. 2017-жылдын «Мыкты старостасы» номинациясынын ээси болдум. ОшМУнун жаштар комитетинин мүчөсү болуу менен студенттер менен иштешүүнү да үйрөнүп жаттык. Аракет аркасында берекет бар демекчи, ар тараптуу алган бир нече сыйлыктарым да бар. Мен бул жана башка жетишкендиктериме себепчи болгон даңкы далаага кеткен ордендүү Ош мамлекеттик университети жана андагы профессордук окутуучулук курам менен ар дайым сыймыктанып, суктанып келем. Келечекте Кыргызстан мамлекетине чын дилден кызмат өтөгөн, мекенчил жана улутка бөлбөгөн, бирок өз тарыхын мыкты билген жаштарга тарбия берүү жана катылган тарыхты тактоо, даңктоо, ошол эле учурда пайдалуу эмгек жаратуу алдыңкы максатым. Ислам жана тарых факультетинин төртүнчү курстун студенти Заитов Азирет, факультеттеги эң алдыңкы активдүү студенттердин бири. Мына биринчи курстан баштап өзүнүн терең билим алууга жасаган аракети менен баардык сабактарды жакшы окуйт, илимий иш чараларга кызыгат. Андан сырткары мына бир жылдан бери факультеттин жаштар комитетинин төрагасы катары факультеттик, университеттик, шаардык деңгээлдеги түрдүү маданий массалык ушу жаштарга байланыштуу иш чараларга активдүү катышып, аларды уюштурууну жетектеп, өзүнүн ушул коомдогу эң алдыңкы студенттердин бири катары далилдеп келе жатат. Азирет студент болуп келгенде эле биз анын элпектигин, шамдагайлыгын, зиректигин байкаганбыз. Тайпабызга староста кылып шайлап алганбыз. Староста болуп жүргөн мезгилде ал өзүнүн окуу иштеринде жигердүүлүгүн көрсөтө алган. Андан сырткары илимий конференцияларда баяндамалары менен чыгып сүйлөп, бир нече макалалары жарыкка чыккан. Кудай буйруса, Азиреттен көп нерседен үмүттөнөбүз жана келечекте мыкты инсан болушуна ишенебиз. Азирет жөнүндө айтып кетсем, Азирет буга чейин дагы бир топ шаардык, областтык жаштар арасындагы иш чараларга өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп, шаардын, мэриянын жаштар комитетинин бир топ сыйлыктарына ээ болуп келген. Бул сыйлыгы менен дагы куттуктаймын жана ошондой эле мындан аркы окууларына жана иштерине албан ийгиликтерди каалайм. Ойлогон максат тилектери ишке ашып, жакшы ийгиликтерге жетишине тилектешмин. Ош мамлекеттик университети бул Кыргызстандагы жогорку окуу жайларынын флагманы. ОшМУ бул биздин сыйлыгыбыз. ОшМУ бизге мыкты таалим тарбия жана эң мыкты заманбап билимдерди берип келет.